Өзгөчө мамиле быйыл сатып алуулар маселесине болуш керек саясатка. Биз азыр жоболордун баарын иштеп чыктык. Бул сөз оңой сөз эмес. Эртең жыйынтыгына келгенде эч нерсе, мамлекеттик өндүрүүчүлөрдү колдогон бир саясат жүрбөсө, анда биз абдан чоң уятка калабыз. 1 миллиард доллардык сатып алуу болот экен, а өзүбүздүн миллиард долларды кошуналардын, чет жактан келген товарларына берип атабыз да. 500 миллион бизге бурсак, ошондон, мисалы үчүн, бир 50 миллион налог алсак, айлыгыбызга көбөйткөнгө, социалдык маселелерди чечкенге жарайт да. А канчалары бизде жумуш орундарынан айлык алышат, өзүлөрүнүн жанын багат. Бул боюнча да абдан чоң сатып алуулар боюнча бул жерде да министрлер болуш керек өзү. Кээ бирлери бар да, мен тендердик комиссиянын жетекчиси болгон эмесмин, мен жооп бербейм. Андай болбойт. Мына мен да министр болуп иштеп жүрдүм. Бир да тендер министрдин макулдугу жок өтпөйт.